Учебный центр Белимбулагы в Нарыне. Он полностью оснащен всем необходимым, включая компьютерную технику и швейные машинки. Словом, комплекс готов к использованию в качестве профессионального образовательного учреждения. Оно построено благотворительным фондом «Ассалам» и должен был быть передан на баланс государства. Этого, однако, еще не произошло, в том числе из-за бюрократических проволочек. Образовательный центр предназначен для детей-сирот. Его осмотрел исполняющий обязанности президента премьер-министр Садыр Джапаров, поручив Минобразованию и науке, а также ФУГе принять меры по передаче комплекса к государству, отметив, что для инвесторов необходимо создать максимально комфортные условия. При этом бюрократические преграды и коррупция недопустимы. Инвесторларды чак жайып тозу алып туруш керек. Эгерде эки тараптуу кызыкчылык болсо, бардыгы камтылса, анан кубалабаш керек инвесторларды. Алдын ала жанагындай бир пара сурабаш керек. Анан ошол бардык шарттарды түзүп берсең, мамлекеттин гана кызыкчылыгын көздөсөң, инвестор дагы качпайт, келет, көрүп атасыңар. А мурдайым ар кайсы майда чүйдө чиновниктердин баары эле келген инвестордордун акча сурап, дойлага отуруп эле ушинте беришкен, дойла сурап эле. Ошон үчүн көбү каршы чыккан. Анткени булар өзлөрү келип мына мага айтып берип атат мына. 200дөн ашык проекти болгон экен инвестициялык. Ошонун жарымы Казакстанга, жарымы Өзбекстанга өтүп кеткен экен. Анткени алар да жакшы шарт түзүп берет экен. Биз дагы мындан ары жакшынакай шарттарды түзүп беришибиз керек. Ошого мына майда чүйдө чиновниктер силер тоскоол болбой, тескерисинче аларды чакырышыңар керек. Келгиле мына бизде эч кандай мындай пара суроо деген, бут тозуу деген болбойт мындан ары деп. Ушинтип мынакей ушундай чоң объектилерди салдырыш керек. Мектептерди жаңыртыш керек. Ар бир айылга мектеп салышыбыз керек. Ар бир айылга жанагындай социалдык объектилерди салып бериш керек. Исполняющий обязанности главы государства выразил благодарность фонду за вклад в развитие регионов, подчеркнув, что государство всегда готово оказать поддержку инвесторам. Успел Садыр Джапаров посетить Верхненарынский каскад ГЭС. Строительно-монтажные работы здесь были приостановлены в 2016-м. Тогда сообщалось, что выполнить обязательства по проекту инвесторы не смогли. Соглашение с Россией Кыргызстан денонсировал. Исполняющий обязанности главы государства ознакомился с состоянием вахтового поселка и здешнего имущества. Он подчеркнул, что для страны это стратегически важный объект, строительство которого обеспечит энергетическую безопасность. Этот вопрос находится на его личном контроле. Садыр Джапаров также принял участие в церемонии открытия многоквартирного жилого дома, построенного в Нарыне для сотрудников правоохранительных органов. Он поздравил с новосельем обладателей новых квартир, отметив, что это действительно значимое событие в жизни милиционеров. Ишиңиздердин өтө кыйын экенин түшүнөбүз, билебиз. Мен баарын сыртынан эмес, ичинен билем. Эмгек акыңыздар аз, муну да билебиз. Ошондуктан эмгек акысы аз болгон жерде мекемеде сөзсүз коррупция болот да. Коррупцияга барат. Үй бүлө багыш керек, бала чака багыш керек деген. Окутуш керек, чокутуш керек дегендердин баарын билебиз. Кийинтиш керек дегендей. Аган сиздердин эмгек акыңыздар жетпейт. Бирок ушунча 30 жыл чыдап келгенсиңер, 1 жыл, 1,5 жыл белиңерди бекем бууп, ушул бүгүнкү эмгек акыңыздар менен иштеп чыдап туруңуздар. Кудай буюрса, элдин сиздердин жардамыңыздар менен баягы бардык тармактардагы коррупцияны жеңип чыксак, сөзсүз түрдө биздин экономикабыз көтөрүлөт. Албетте сиздердин зарплатаңыздар көтөрүлөт. 1 айдан 2 айга жеткидей кылып туруп, ушул зарплаталарын көтөрүп беребиз деген ушу бир чоң максатыбыз бар. Кудай буюрса, ошого дагы жетебиз. Традиционными в ходе рабочих поездок исполняющего обязанности президента по регионам страны стали встречи с местными жителями. Нарынчане пожаловались на перебои электроэнергии. Исполняющий обязанности главы государства пообещал, что уже весной 2021 года все ограничения на потребление электроэнергии будут отменены. При этом тариф останется прежним. Электроэнергия боюнча проблема бар.
Муну мен 10 күн мурда тапшырма бергенмин. 5-6 министрликти баягы адистерди топтоп, көз карандысы адистерди да топтоп, баягы өкмөттө иштегендер балким алдап койбосун деп, башка дагы ошол мындай жеке көз карандысыз адистерди электр энергия тармагынан тапшырма бергенмин. Баягы ограниченияны алып коюп, ошол баягы 1000 киловаттка чейин дегенди алып койсок кандай болот деп. Бул маселе боюнча мына мен кечээ буякка чыгаарда кайра чогултуп сурадым, баарын тактадык. Муну азыр эмес, мен сразу айтып коеюн, азыр эмес, мына бул кышта эмес, жаздан баштап алсак болот экен. Азыр деле алсак болот эле, бирок эл деген эл, мисалы мына ограниченияны алды дегенден кийин, баягы экономить этип отурган эл көмүрдү таштап салып туруп, бардыгыңар электр энергияга өтүп кетет экенсиңер. Анда уже трансформаторлар атылып, баягы эски араң иштеп аткан линиялардын баары күйөт экен. Трансформаторлар атылып кетет экен. Мына мен 10 чакта адис менен кеңештим. Ошондуктан муну эптеп ушул жаздан 30 жыл чыдадыңар, эми бир кыш чыдап коелу. Майга чейин Кудай буйрса чыдагыла, майдан кийин сөзсүз ограниченияны алабыз. Улучшение инфраструктуры области, трансформация земель и другие социально-экономические вопросы были подняты местными жителями. Есть необходимость реконструкции и строительства очистных сооружений. Прежний мэр и полпред области давали обещание решить этот вопрос, а ВОС и ныне там. Эта проблема до сих пор существует. Очистное сооружение боюнча мынакей өкмөттүн өкүлүнө айттым. Бардык маалыматты толук баягы маалыматтарды алып бар дедим. Кандай кылып аны реконструкция кылсак болот, кантип тазалатсак болот, балким жаңы курабызбы, сиз сунуш алып барасыз мага. Садыр Джапаров также отметил, что правительство выделит более миллиарда сомов для поддержки граждан, которые получили кредит до 100 тысяч сомов и испытывают трудности с его выплатой. Из-за распространения коронавируса и введения карантина в апреле правительство рекомендовало банкам пересмотреть условия выплаты кредита, предоставив отсрочку как минимум на 3 месяца. Однако предприниматели неоднократно отмечали, что этого не произошло. Могу кредит маселеси боюнча. Кредит маселеси боюнча мына 100 000 сомго чейин алган кредитниктердин 3 айлык процентин биз жардам беребиз деп атабыз. 3 айлык процентин. 100 000ге чейинкилерди гана. Андан өйдө карай мамлекеттин күчү жетпейт экен. Болгон күч аракетибизди жумшадык. Эми баягы 100 000ге чейинкилер дегенди билесиздер өзүңүздөр, аябай начар турмушта жашагандар. 20 000 алган, 50 000 алган, 80-90 000 анан 100 000 алган дегендер. Бул маселени 10 чакты 15 күндөн бери иштеп атканбыз. Кечээ күнү уже окончательно отуруп чечиштик муну. Булактарын таптык. 1 миллиард 200 миллион сом кетет экен бюджеттен, мамлекеттен. Бирок ошол 600 канча миң үй бүлөгө баягы кредит алган 100 000ге чейинкилерге ошо 3 айлык жардам берет экенбиз. Анын эми токтом чыгат, токтомго көргөзө жазып коебуз. Банк менен жана финансовый компаниялар менен барып баягы чечишкенде декабрь, январь, февральныкын деп атабыз. Баягы пандемия убагында жардам бере алган жок да мамлекет. Мына эми азыр ошону колубуздан келишинче жардам берели деп атабыз. Ошонун булактарын таптык. Садыр Джапаров дал поручение соответствующим органам рассмотреть каждый озвученный на встрече вопрос в кратчайшие сроки, предприняв меры по их решению. Такие встречи необходимы, чтобы увидеть реальное положение дел непосредственно на местах. Исполняющий обязанности главы государства добавил, что готов услышать из уст народа всю правду и приложить все усилия, чтобы решить копившиеся многие годы проблемы. Аяна Дюшикеева и Синтур Абыкеев, Алатау 24, Нарынская область.